Assalomu alaykum egendeşler, Malumat Gez kanalının görüşçüleri. Bugün 4. dekabr 2021 yıl. Bişkek'teki avtoarnakta satılıp çatkan avtoonlardı tarıp çıkaram. Bu çağrılışta olsa jalaң joltan daba sunaları tartılat. Joltan daba sunalardın katarına tüştük. Mina mol katarda turgan joltan dabastardın bardıgın tartıp çıkarganga аракет кылам. Мына бул жерде GX 470-нен баштайлы. 2006 баасы 22 000 доллар сурап тур, байланыш телефону берем. GX издесеңиздер, анда телефон номерин көрсөттүм, байланышка чыгасыздар, эзи менен сүйлөшүп, толук маалымат сурап аласыздар. Мен болсо моментти көрсөтүп коёюн, салону. Унанын подвескасы пневмо подвеска деген. Кузов көрүнүшү жакшы абалда экен. Дөңгөлөктөрү мондай кышкы липучка, протектордун абалы жакшы. Байланышка чыгып элестер. Мына бунун жанында эле дагы бир жолтан дабас Mercedes-тен GL. Пробег 134 000 жүрүптүр, объему 4.7. Баасы 11200 экен. Байланыш телефону берем. Ушу телефон номерге байланышка чыгасыздар. Мен болсо унанын кузовун, салонун тартып көрсөткөнгө аракет кылам. Салону кузов жакшы абалда экен. Байланышка чыгып элестер. Дөңгөлөк мондай жайкы. Мына бул жерде Land Cruiser, Lexus LX470-нен чыгарылган жылы 2005, пробег 175 000 миль жүрүптүр. Объему 4.7, баасы 23500 экен. Байланыш телефон номери көрүнүп турат, телефон номерге байланышка чыгасыздар, унанын көрүнүшү, абалы жакшы көрүнөт экен. Салон, мындай кожаный салондо отургучтарында подогревтерине чейин бар, унанын мына пневмо подвеска деген. Жакшы таза Lexus'тардын бири экен. Lexus издесеңиздер, анда байланышка чыгасыздар. Ассаламу алейкум. Машинаңызды стартап кетем деп. Мына келе тургандар, бул жерде болсо Lexus экинчи рестайлынан витти караңыздар, витти көрүнүшүн. Дөңгөлөгү мондай кышкы дөңгөлөктөн экен, мондай шипованный. Унада бес ключой достук опцияларына чейин бар экен. Салондорун тартып көрсөтүп коёюн. Салондору мондай кожаный салон. Максимальный комплектацияда отургучтарында электроприводдору, рулунда дагы электропривод бар. Салону салону таптаза экен. Жакшы каралыптыр. Жылын, баасын, байланыш телефон номерин азыр сурап билип берем. Шеф, машинеңиз жылы канча? Жылы 2011 конец. 2011 аягы. Баасы канча сурап атасыз? 46 деп атам. 46 000 доллар. Анда байланыш телефон номериңизди айтыңыз. 722-12-22. 722-12-22. Мына келе тургандар, бул унанын 3 катар отургучу бар экен. Таза бул чехол. Кожасы да таза дейт. Чехол кийгизип койуптур. Чехол кийгизип жакшы карап минилген унаалардын бири экен. Чындап эле кузов абалы, салону дагы мага
таза көрүндү. Байланышка чыгып элестер. Мына мунун жанында эле Toyota Land Cruiser Prado 120-чы кузовунда Toyota Land Cruiser Prado издегендер барбы? Маалымат каазы мына 16000 доллар сурап тур, 2000 жеткен. Байланышка чыгып элестер. Жакшы. Мына бул жерде дагы бир Lexus 470 LX'den. Басы 19500 экен. 2004 жылы чыгарылган, газ бензин байланыш телефону бери. Унан салондорунда бир тарт көзөт койун. Ассаламу алейкум эге. Машинаны старта кетейин. Мына туугандар, көрүп турасыздар, мына салону мындай кожаный салон, бежевый түстө экен. Салону таптаза экен. Жакшы каралыптыр. Шеф, мына канча жүрүп койгон? Пробег канча болуп калды? 176000 миль дейт. Унанын пневма подвеска деген э. Жакшы. Максималдык комплектацияда болгон жабдуулардын бардыгы бар экен унада. Унанын дөңгөлөгү мындай кышкы шипованный. Таза унаа издесеңиздер вариант LX 470. Мына бунун тушунда дагы бири 470 турат. LX. Карагылачы. Абалын, унанын абалы. Жакшы абал деген. Ассаламу алейкум эге. Машина эстерде дейин, мына дөңгөлөктөрү жайык экен эге. Дөңгөлөктөрү жайык экен дейм. Тарта кетейин YouTube'а. YouTube'a tarta keteyin deyim. Alsın. Malumat kağıdını özet koyayım. Baylanış telefonu nömeri. Baylanış telefonu nömeri. Bası 21000 surat bir. 2007 yılı çağırılgan. Salonu. Kojunlu salon da gene. Salonu. Görüntü. Taza karap minilgen onlardın biri gene orada. Lük var. Pneuma podeska da gene ona. Байланышка чыгып элестер туугандар. Мын жакка өтөлчү, мына мын жак тарапта дагы Lexus'тар, Cruiser'тар турат. Ушулардын баарын тартканга аракет кылам. Мына мын жерде GX 470'нен экен. Басы 15500 доллар сураттыр. Байланыш телефон номери. Чыгарылган жылы 2003, пробег 209000 жүрүптүр. Унан көрүп турасыздар туугандар мына. Кузов абалы жакшы эле алган. Ассаламу алейкум эге. Машинаны старта кетейин э тукка. Мынаки көрдүңүздөр салону. Объему 4.7. Байланышка чыгып элестер. Мына бул жерде дагы бир Крузак 200-чү кузовунда чыгарылган жылы 2012. Коробкасы автомат, объему 5.7 экен. Басы 36800 доллар сураттыр. Байланыш телефону бери. Көрүндү, ушул телефон номерге байланышка чыгасыздар. Унанын салону мындай бежевый түстө кожаный салондон экен. Салону таза экен да. Потолоктору чейин карагыла тазалыгын. Оо. Бул уна жакшы каралган унаалардын бири экен мына. Toyota Land Cruiser 200-чү кузовунда издегендер барбы? Анда вариант мына дөңгөлөктөрү да жаңы окшойт мына. Кышкы протекторлору жакшы экен. Опциялары, жабдуулары
Oturuştarında elektroprivatlarına çeyin barken ona da. Jakşı. Mına bunun ıldığında ile ikinci restyle'ındağı Cruzak 200'üncü kuzuf. Bası 29.500 суроттур 2008 жылы чыгарылган. Объёму 4.7 газ бензин баланс телефону бери. Булуна газ менен да, бензин менен да жүрөт экен. Toyota Land Cruiser издегендер барбы? Анда вариант мына дөңгөлөктөрү жайкыдан экен аги. Унан салондарды көзөтүп коёюн. Салону ушундай салондо. Унада без ключей доступ деген опция бар экен. Жакшы. Балансқа чыгырыстер тугандар, мына ул жакта көрдүңүздөрбү 470-тер турат. 2470 тартып туруп видеону жыйынтыктайын. 470 чыгарылган жылы 2003, объёму 4.7, баасы $16,000, баланс телефону бери. Салоны мындай кожаный салондо чехол кийип коюшат. Дөңгөлөктөрү кышкы липучкадан протектордун абалы жакшы. Балансқа чыгарасыздар. Ол LX470-ти тартып туруп видеону жыйынтыктайын. Номерин байкаңыздар. 88888 SAN деген гос номер деген. Басы $20,000 сурааттыр. 2005 жылы чыгарылган, объёму 4.7. Байланыш телефону бери. Унанын кузов абалы жакшы абалда экен. Көрүнүшү таза уналардын уналарга окшош экен. Салону мына. Салон көрүндү, ушундай салондон. Эшигин ачып турганларды ачып тартып көрсөтүп коёюн. Мындай отургучтарында электроприводторуна чейин бар. Салону кара кожаный салон деген, мындай патологдагы тёмно серый түстө люк бар. Мына пневмо подвескада көрдүңүздөр, мына салону таптаза экен. Таптаза LX-тердин бири экен. Байланышка чыгарасыздар. Туугандар, видеого лайк басып мага катталыңыздар.